вопросы заданные иудеями пророку иудейлер пайғамбар пайгамбар саллаллаху алейхи берілген сұру суроолор али асхаб радиллаху анху төмөнкүлөрдү эскериптир бір курдай пайғамбар саллаллаху алейки ансарлар жана мухажирлер менен тұрған елі. Бір топ иудейлер аға келіп қайрылышты. о мухаммад біз сенден муса пайғамбарға аллах тарабынан айтылған бойруқтар жөніті жана жаратқандың пайғамбарлар менен периштелерге ғана берілген артыкчылыктары жөнүндө суроо берсек болобу дешет каалаганыңарды сурагыла дейді пайгамбар саллаллаху алейки вассалям «О, Muhammed, senin ümmetüne parz kılıngan 5 mal namaz yönde aytıp berçi dep suraştı de анда мухаммад саллаллаху ва васалам бешим намазы жөнүндө айтсам жандуу жансыздын бар өздөрүн жараткан улук затты улукташат ал асыр намазы адам алейхисалам алма дарагынан мөмөнү үдіп жеген убакка шайкеш келет шам намазы болсо аллах ва таала адам алейкисаламдын кечиримин тообосун кабыл алган убак а куптан намазы бүтүндөй затты бир кудайдын бар экенин таанып билүүгө үндөшкөн пайгамбарлар окуган намаз болуп то есть пророки которые были отправлены для призыва людей к единобожию что же касается рассветного намаза ал эми бағымдат намазын айтсақ, үлгері, қапырлар, аллахка болгон ибадатты таштап шайтандың екі мүйүзүнүн ортасынан шығат деп эсептешип күн шыққанда аға тазіметіп маңдайын жерге тегізішкен сен туурасын айттың дешти иудейлер эми бизге айтчы бешим намазын окуган үшін қандай соп сыйлык бар деп сұрашты. ошондо пайгамбар саллаллаху ва васалам жооп берди бешим намазы маалындагы учур тозоктун ыссык табы катуулаган бешим намазын такай оқып жүргөн мусулманга аллах тозоктун отун арам кылды всевышний аллах сделал для него запретным наказание ада во время предзакатного намаза асыр намазы оқылчу маалда адам алейхиссалам нан мөмө байлачу дарактан азыктанган асыр намазын оқып жүргөн момун мусулман энесинен жаңы төрөлгөндөй болуп күнөөлөрдөн тазаланат деп его родила мать и пророк апрочитал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам курандагы аль бакара сүрөсүндөгү эки жүз отуз сегизинчи аятты окуп берет Аны маанисин иншаллах алдыда айтабыз ал эми шам намазы аллах сұпқаны таала адам тоу тообосун кабыл алған маал ушул намазды Аллахтың разшылық үшін чын ықластан оқып, андан кейін аллахтан тіліп дуа қылған болсы анын сұрағанын сөзсіз берет ал құптан намазына берилүүчү сооп жөнүндө айтсақ, қараңғы бір үйді елестетіңіз қараңғы түндө құптан намазын жамаат оқу үшін мешітке қаттаған мұсылман мусулман аның анын қараңғылық нұрға нурга айланат сират көпүрөсүндөгү басчу жолу дағы жарық нурга бөлөнөт всевышний алла не сделал бы запретной темноту могилы и не осветил бы нуром путь при переходе через мост сырат что касается рассветного намаза багымдат намазына келсек кырк күн бою багымдат намазы үчүн такай мечитке каттаган мусулманга тозоктун отун аллах арам кылат жана бул дүйнөдө андай мусулманды эки жүздүүлүктөн алыс кылат иудейлер пайгамбар саллаллаху алейки вассаламдын айтканын туура дебеске айлалары жок эле алар сен туура айттың дешти эми бизге айтчы сага жана сенин үммөтүңө отуз күн орозону парз кылган аллахтын бул буйругунда эмне акылбандык бар дешти пайгамбарыб саллаллаху алейки вассаллам аларга жооп берді. адам алейхи салам бейиште нандан мөмө берчү дарактан жеген азыгы ашқазанда 30 күн жүрдү ошон үчүн аллах субхант адамдын урпактарына 30 күн ачка орозо тутуну буйруп койду таң агара электе түн суйлой электе на алып ооз бекитүү инсандарга болгон аллахтын ұрайымы. антпегенде инсандарга орозо кармоо бир ай бою кыйла эле оор болмок деп пайгамбары саллаллаху алейки иудейлер қайра жооп кылып сен туурасын айттың дешти эми айтчы сенин үммөтүңдүн орозо кармоосунан қандай пайда дешти иудейлер ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху жооп берді. орозо айында момун мусулман чын ыкыластан орозо кармаса ал төмөнкүдөй алты чоң соопко ээ болот деди биринчиси орозо денени чыйралтып оору балэден оолак кылып семирип кетпөөсүн шарттайт деди көпчүлүк орозонун пайдасынын кандай экенине өзү күбө болуп атышпайбы орозо туткандан бери кыйла салмақтан арылып айрым бир оору илдеттерден арылганын ден солуғы чыңалганын айтқандар көп айрымдар орозо менен шыпа таап атышат ошол кезде шарият ден солуғына орозо кедергисин тийгизип атса орозо кармоого абзел эместигин айтат болгону орозо тутпаган ар бир күн үчүн муктаж адамга орточо тамак менен тоюндуруусу абзел

пост приближает человека к милости экинчиден орозо инсанды аллахтын ырайымына жакындатат орозо айында инсандын жүрөгү аллахка көбүрөөк ынтызар болот күнөөлөрдү кылуудан алыстатып напсисин жаман нерселерден ооздуктайт үйлөнүүгө жолу болбой жүргөндөр үчүн шарият бат баттан орозо тутуп жүрүүнү сунуштайт үчүнчүдөн орозо инсанды жакшы иштерди жасоого түртөт Törtüncüden kıyamat günü aqaq tatkan ıslıkta orozo tutkan insandan orozosu çan katkan su sudan kutkarat. Beşincisi orozo kavur azabını cengildetet. Altıncısı orozo tutkan sebepti insan beşte özgücü büyük daracağa e bolut dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Eudeyler bunu ugup, sen tuğrasına ettin deşti. Eme ayçi. Emnenin negizinde sen peygamberlerin içinden en ardaqtı özgücü daracağını niyesi boldun dup sürraştı. Eudeyler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tümün kü пайғамбарлардың ішінен еш кимисине үммет үшін шапаат қылу мүмкүнчүлүгү берілген емес ошол вазыйпа мага насип этилген деді пайғамбар саллаллаху иудейлер бұл ирет толқындана сен калетсиз тура айттың о аллахтын елшісі дешти Біз аллахтан басқа сыйынуға татыктуу зат жоқ екеніне күбөлүк береміз жана ақиқатта сен мухаммад аллахтын елшісісің дешти ошентип иудейлердин тобы шахадат келмесін толугу менен айтып исламды қабыл алышты ал топ чыныгы тууратты тутунгандар эле мындайча айтканда исламды да акыйкат деп ээрчигендерден болчу исламды кабыл албоо демек тууратты да тутунбоо деген сөз эскертме сөз намаз окугула зекет бергиле иудейлер менен сөз талашып тартышпагыла алардын жайын мага койгула пайгамбарыб саллаллаху алейки вассаламдын сахабаларына болгон аллахтын бул буйругу бұл бұл азыркы күндө жашап аткан бизге дагы тиешелүү муну унутпоо керек мамлекет құлап қалған соң кээ адамдардың адамдардын тобу жолдорду жаап митингтерге чыгып кайрылууларды жазышат бирок анысынан эчтеке деле өзгөрбөй пайда деле болгон жоқ. эгерде адамдарда аллахка гана болгон чыныгы ишеним болгондо ага гана таянышканда жардамды бир аллахтан гана суранышмак адамдардын үстүндөгү бийлик аллахка таандык эмеспи жүрөктөрдү буруп салчу аллах го бул дүйнөдөгү кылт эткен ар бир кыймыл аллахтын эрки менен болот ку ушул нерсени биле жүрсөк э аллах баарыбызга динге бекемдик берсин амин адам өлгөн соң бүт кылган эткен амалдары токтойт бирок төмөнкү төртөө токтобойт экен биринчиси инсандын артында калган мүлктүн байдасы. мисалы мечит курган болсо жол салса суу чыгарса көпүрө курса кудук казса мөмө дарагын отургузса екіншісі ақыл есімені менен қылып қалтырып кеткен эмгеги мысалы Аллахтың дініне шақырған китеп жазып қалтырса, берді динден алыстатқан еретиктердің пайдасыз китептер есікке алынбайды пайғамбар саллаллаху алейки айтып кетіптір, дин ілімін алып бірақ оны елге бербеген елге таратпаған инсанга қиямат күні мойнына оттон болгон чынжыр тагылат ошондой эле кимдир бирөө дин илимин алуу ниетинде исламий китепти суранса бербей ичи тарғандар да тозокто жазаланат бирок китепти алған адам дагы кайра кайтарып берүүгө адеби жеткидей болсун анткени исламий китепти окуйм деп аларын алып қайра бербей койгон адепсиздер дагы арабызда бар эмеспи үчүнчүсү табиятынан напсиси жакшылык қылып туруучу тарбиялуу уул кыздар көзі өтіп кеткен ата энеси үчүн аллахтан жақсылық тілеп дуба кылышат ал эми ыйманы жоқ адепсиз күнөө иштерди қылған уул кыздардын ата энелери үчүн ақыретте эч пайдасы жетпейт ошондой эле уул кыздарынын бул дүйнөдөгү күнөө иштери үчүн акыретке кеткен ата энелери жоопкер болбойт бирок ата эне уул кызына кичине кезинен исламий тарбия бербеген болсо ошонусу үчүн сурак күнү жооп беришет пайғамбар саллаллаху алейхи айтып кеткен уул қызының астындағы ата жауапкершілігі төмен төмөнкүдөй наристеге жақшы ысым беріші керек Егер бақма сүт беріну берүүнү чечишкен болсо адептүү тарапқа тарапқа чөйрөгө керек уул қыздарды адептүүлүккө тарбиялоо ислам нугунда тарбия берүү мына ушул милдеттенмелер үчүн ата энелер турак күнү суралышат ата эне уул кыздарына кыянат жана кайдыгер мамиле кылышкан болсо анда акыретте жазасын алышат мээрими чексиз аллах ата энелерди урпактарын туура тарбиялоого ал эми урпактарды тарбияны жетик алуусуна жардам берген болсын. Бұл жаатта пайгамбары салаллаху алейки вассалам өзүнүн куттуу хадисине үч пайдалуу сабакты белгилеп кеткен ата энесинен жакшы тарбия алып өскөн уул кыздын көзү өткөн ата энесине кылган дубасы ооба алар дуа кылбаган чакта деле уул кыздардын жакшы сооптуу иштери үчүн деле ата энелерине сооп жете берет ошондой эле тирүүсүндө мөмө дарагын отургузуп кеткен адамга ал мөмөнү жеген адамдар дуа кылбаган чакта деле баары бир сооп жете берет төртүнчүсү руханий пайда тагыраак айтканда диний билими бар аалымдар тарбиялап билимин берип жолго салган шакирттеринен болгон сооп буга карата айкын мисал пайғамбар саллаллаху алейхи вассаллам насаатын айтып білімін беріп, ақиқат динди сіңіріп кеткен анын сахабаларын алсақ болот Чынығы дин аалымын ұстатты кадырлап ал берген білімнің кадырын біліп анын жолын жолдоо Бұл демек пайғамбар саллаллаху алейки вассаламды аны ээрчиген сыңар устаттарды дин таалимин берген алымдарды тоготпой алардың жолына таш атып анаң пайғамбар пайгамбар саллаллаху алейки ассаламын разылығынан үміт еткендер. ойноп аткан балақайларды тилдеп сөгіп анан алардың атасынан ыраазылык күткөн кемпайларға окшош мындай болбойт мындай да даана кемпайлар урматтуу достор бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө ошол көрүлгөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин иншааллах урматтуу жаңы кошулган достор туугандар силер да мындан аркы даават видеолордун ээси каржылоочусу биздин соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар